Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Ассалам алейкум, Универсал Кейжинин каттуу жана күйөрмандары! Мына биз экинчи жолу карантин бүткөндөн бери Өзгөн мал базарына келип атабыз. Көрүп атканыңардай, элдер аз. Мында башта мындан көп болот эле. Таксилер дагы толуш кыйын болуп, Өзгөндө турушат. Мына эс алуу күнгө жылганын көбү биле элек окшойт. Билген болсо, мындан аябай көбөйүп кетет эле. Азыр биринчи очередь жылкы базарга кетип атабыз, жылкы базар тартайлы. Монтип жылкы базарга эми келип калдык. Жылкылар аз экен аябай. Эне бола канча болуп атат? Ассалам алейкум. 200 000 деп атам. 200? Канча? Карага бастырып кой, акаңа. Канчаны, тууган? Мына экинчи бола, үчүнчү боласың. Базар канча сурады? Базар 122, 125 сурады. Мындан чекти атат, көрүп атасыңар, аябай бийик экен. Могу кирип келгенде ушундайлар чыгып атат. Улуну эркек. Ака, бээлериңиз канчадан? Мына көк бээ. 150. 150. Базар канча сурады? Базар 100гө чыктыбы? 90, 95, 98. Кулуну канчанчы? Экинчиси. Экинчи кулуну эркек экен. Монда айланып көрсөтөйлү. Өзүнүкүн болсо деле берем. Hayır, apama gel ha. О, жалгызычы? Бул деле 150. Бул деле 150пи? Бул кандай порода? Орловский. Бул тууган туй элекпи? Үч тууган. Үч тууган, аз жалгыз экен, а? Бозбу? Жок, кысыр. Кысыр. Базар канча сурады муну? Базар 105 берет. 105. Буну уруктатса жакшы да, аябай чоң экен го. Айланып көрсөйүн муну деле. Орловский порода, аябай чоң элер экен. Түсүп кайтпай, алда кет. Адамдын ушу ээсинин номерин сураган болсоңор, мына биринчи видеодогу ээси баардыгы бир экен, азыр эки бээси бар, олар кичирээк. Ушулар эми тартып көрсөтөбүз. Могу наркы кичинераагычы? Мынау 95, наркы 85. Канчадан тууган булар? Мына берки 5 тууган, наркы 3 тууган. 5ти 3тү, а? Азыр онда айланып көрсөтсөң. Жакшына көтөрүп тура али. Могул кызылы 5ти тууган деп атат, могул 3тү тууган. Экөө тең эркекпи? Могул ургач экен, наркысы эркек. Азыр канчадан бербеңиз деп сурайлычы. Канчадан баа болду эле булар? Аркыл баа болду деп айтпай койтат. Аябай башта айткандай эле ушу төртөө бешөөнүн ээси бир. Башында номер жазылган, ошону чала бересиздер сурап. Дагы бул бээ алып сатышат. Алып бериш керекпи же алыш керекпи деп алсаңар, дагы башка дагы бээлери бар. Бээ алып сатып алек кылат. Анда биз башкасылар менен өтө берели. Ассаламу алейкум. Бээңиз канча экен? 120. Канчаны тууган? Бешинчи тууму? Ургачы эркекпи? Эркек. Бул деле аябай бийик экен, кичине арыктык кылып калат экен. Базар канча сурады? Сатып алып элекпи? Бул кандай порода? Жөн эле кашай экөө өзүнүкүн? 120 экен порода. Породасы кандай экен? Порода Карабайыр. Карабайырбы? Порода Карабайыр дейт. Номериңизди айтып коюң. 76 менен. 76. 77. 77. 77. 77. 95. 95. Ушу номерге чалып сурай бересиздер. Ассаламу алейкум. Биелер канчадан сатасыңар? 70 ар кандай. Могуз 70 экен. Базар канча сурады буну? Сурай элекпи? Тууган элекпи? Кандай тууган? Канчаны тууган? Канчанын тууганын билбейм, 2-3 ай, 3 ай. Эки үч тууган дейт, анык билбейт экенбиз деди. Өзүңөр эми уктуңар. Могул, туугандар, базардан бир көрсөтүп коеюн, аябай биелер аз. Карантинден мурун биелер мына оозуна чейин болуп, адамдар өткөн жолго албай калат эле. Могу, көрүп атасыңар, ар жерде эле турушат. Эми элдер көнүп, көбөйө баштаса керек. Мисалы, бүгүнкү жылгандан башка күнгө алмашты, башта алмашат экен деп атып эле, алмаштырды эми. Ооба, бээңиз канча? 65. 65. Канчаны тууган? Түбөлекпи? Боозбу? Кысыр. Базар канча сурады? Азыр эле келдиңизби? 65, кысыр. Бээңиз канча экен? 70. 70. Базар канча сурап атат? 65. 65 дейт. Канчаны тууган? Түбөлекпи? Боозбу же кысырбы? Кысыр экен. Бул кандай порода? Аралашпы? Точно билбейт экен, аралаш деп атат. Эми аябай сулуу бээ экен. Мына көк бие канча экен? 70. Базар канча сурап атат? Аркы сурап атат. Тууган, түбөлек бул? Тууган. Качан тууган? Экини. Экини дейт. Мынасычы, шериги? Кайсы? Кызыл. 85 ол. 85. Туура. Бул канчан тууган? Бул да экини. Монтип азыр аркасынан бери көрсөтөйүн. Экөө тең эттүү экен, сон. Туугандар, лайк, подписка менен колдоп турасыңар деп үмүт кылам. Комментарий жазыңыздар. Көк бие канча экен, ака? Беш? 90 кеми бар. Базар канча сурады? Сурай элекпи? Канчаны тууган? Бирди? Мингиби? Бирди тууган, минги дейт. Күн деле аябай бою бийик экен. Азыр кысырбы, боозбу? Күмәнби? Жайлаудан келдиби? Жайлаудан келди дейт, азыр билбейт экен. Пул берсе, пул бересиң. Дагы бер. Жок, болбойт. Да бересиң. Бул эмне? Кунан байтал. Жашы эмне? Кунан байтал? Окшойт дедим. Берем дедим го, берем. Могу кунан байталга баа болуп атат. Канча беришти? 45,5. 45,5. Рас баба мына. Сиз берсеңиз алдым. Канча? 6 мына. Бериңеми? 46га бербей атат. Бериң. Албасаң го. Бүткөн нерсени 5 сом, 1000 сом үстүнө берип атам элдин. 46га бербей. Бүткөн нерсени бүтүрүп коюп кеттик. Бүтүрүп коюңуз сен. Аз калганда бүтүп калдым. Эми калды. Бүт тагам өзү. Өзүңүздү. Жок, бериң аба. Бериң. Кыйылсаңыз кой. Аба. Сенен башка. Ушул бала көтөрүп бере. Сенен баштап. Майли, майли, майли. Жок, сиз мынан кыйналба. Айттым, бүткөн нерсени мээнет кылып кичине, анан кетип калбагын. Мен ошону айттым. Албасаң майли. Дыйканчылыгыңызбы? Дыйканчылык. Үйүңүзгө барсам, бир нам этин ал, 18 эсби? А, кымыз да куям, э? Кана кымыз. Сиз кымыз деле бүткөн нерсени калган экен. Бүткөн нерсени мээнет кылып кетип калбагын да. Мага баары бир. Сенен башканы сата берем. Акчам 5000ге бербедим десеңиз, 5 сом чай, 1000 сом үстүнө өттүм ана. 46 миңге багылып атат. Бүтүп калган нерсени мээнет кылгандан кетип кал. Бүтүп эле калды. Бүтүп эле калды. Бүтүп эле. Сиздинче айтканыңыз эле болуп калды, ба? Жок, Үстүгө кош деп 500 сом эмес, 1000 сом. Бүткөн нерсени бүтүрүп кеткин. Сенен башка нерсени алып кетет. Жок, мен эми Оны сизге бердим, алып кетет башка. Жок, майли, алсын. Мен эми сизге мен Майли дедим го. Жана эжегем үлкөсү менен соода болуп калды бу жерде өзү. Мээнет кылдыңбы? Сиз айткандан үстүгө берип атат. Бүтүп эле калды. Бүткөн нерсе. Соода жүрүп аткан бериң азыр. Бүткөн нерсени бүтүрүп кетти. Жок, айттым. Алып кет. Бүткөн нерсени. 46 миң бар. Бүтүп калды. Бүткөн нерсени алып кет анан. Бүтүп калды го. Бүтүп эле калды. Жок, бүткөн нерсени бүтүрүп кет. Бүтүп эле калды. Азыр так соода сакал сыйлагыча берсең. Бериң, ака. Болсо коюң. Аз калды, аз калды. Майли, майли. Азыны алла берсин, дыйкан болсо. Дыйканчылык. Алып сатар. Дыйканчылык, алып сатар эмесмин мен. Алып сатар. Кыйын. Сатардан эшектер сатып атпайбы? Ооба. Алып сатат атчыгын. Бүткөн нерсени бүтүрүп койгун, аз калды. Бүтүрүп калдым. Мээнет я бүтпөй калды. Мээнет кылып кетип каласың азыр. 46га бериң. Башкалар алып кетет азыр. Жок, башкалар алып кетет. Ана үч бээни мекилер 49,5дан алып сата албай турат. Бээ үлкөйгөн. Келечеги бар да, келечеги бар. Бар. Бербейсиз муну. Берейин, нормально бер да, анан ошол жерде тура бер. Ооба, 46 бербесеңиз, 46 миң. Кыйылбай бериңчи, аба. Бүтүрүп эле калды, кыйылбай. Кымбат болсо деле март деп. Мен мартарым айттым го. Ушул менен март дейсиз, аба. Бүтүп эле калды. Бүткөн нерсени бүтүрүп. Ооба, эл айтканда 1000 сом акчасы. Жок. Бүткөн нерсени бүтүр. Дыйкандан курткумуштан актанган бала. Болот. Эмне болуп Бу дагы эле бар, нарагында бар. Эмнеси бар? 50 миң аз маз кош бээ албайбы? Сиз кылмышын жеп койдуңуз. Эй, бүткөн нерсени бүтүрүп кой. Эчтекеси жок, аба. Бериң, аба. Я бүткөн нерсени башка. Аба, бериң. Карагыла, карагыла. Кыйнап, ону ham кыйнап. Март бериң. Распы? Бүтүп калган нерсени бүтүрүп. Болуптур. Азил ташты күлдүк, ширинчилик менен Ооба, сиздин айтканыңыз менен алам. Эми соодада азил болбойт. Жок, мен сизге күлүп, күлүп жайнап пул бердим. Ооба. Чын жүрөктөн Мен бериң. Чын жүрөктөн пул бердим. Күлүп жайнап берем мен деп. Лап Короз бол бербейсиз. Азыр бүтүп калды, ака. Сиз бер сатыңыз. Бүтүп эле калды. Бүтсө берем. Бербейсизби? Бүтүп эле калды. Тегеректе адамдар үйлүп калса эле. Бар эмес. Бериң да. Малдын амалы бар. Сен малыңыз бар экен, колуңузду сурап атпайбы? Болуптур деген. Акыркысы эмес, ака. Рахмат. Ама кызды койдуң, рахмат. Албасаң рахмат. Болуптур. Албасаң рахмат. Бериң мына. Айттым, бүтүп калган нерсени бүтүп эле калды. Ооба, бүтсө бербейсиз. Битке бар. Бүтүп эле калды. Бир тикесин кое бериң. Бир кеш нерсе эмес. Ошо бир тикеси калсын, аба. Жок, ошону ham коюп атам мен. Мен нормально коюп берем. Койбой атасыз. Күлүп эле кеттиңиз. 45ке бербедим дедиңиз. Ооба, жабаша. 1000 сом пул кошуп берип атпайбы? Бериң, ага, бериң. Жакшы баа болуптур, бериң. Бүтүп эле калды дедим. 45ке берген адамым акылдуу адам берген. Нарагын бере албай кетип тур ошол. Кыйылбай. Дагы турат бул жерде. Курсант болуп бериң. Ооба. Мына ушу баланы колдоңуз. Бериң. Майли, берейин дедим го. Улам ыраазы болуп пул сала берсин. Бересиң. 6. Жок, Бер да, бер. Бер да, анан Бир бергендечи. Не саламыз? Сиздин жаныңызга машина келбей койсун. Ама Бериң оны. келип койсоң, байталдап кетесиң. Бериң, ооба. Ооба, кыйын экен. Болду, жакшы. Өтө жакшы. Өзүңүз жакшы нерсе. Ооба, өзүңүз түшүнүктүү адам экенсиз. Бериң жөнүндө, ооба. Пенсияга чыккан эмес. Ооба, кыйылбай бериң. Уруксатсызбы? А, тарылып калды. Мен айттым го, майли, тар. Ооба, бул өзү жетип бүттү. Тармай, тармай, кармак колун берет. Эл кеп келип атат, эл кеп. Кыйылбай берсең. Бер дейт. Аз гана алам деп көп нерседен каласың, ооба, бер. Кишенесинен качпадым. Элге кишенең бер. Ооба, кылды. А, киши деп атасыз. Ооба, тегерегиңизди карасаңыз, соода жок. Соода жок, ооба, бериң эми. Болуп атат. Эй, бүт болгон нерсени бүтүрүп кой дедим го мен сени. Эй, сен далдалчы болсоң, бүтүрүп койгун сен. Далдалчы эмес, бул өзү алат. Далдалчы эле. Кана балалар, өзүм ошо дүкөн да, дүкөн Ошо бүтүрүп кой, ичиң оорунбаса, мен эми кулуңуз керек. Ошо мага бер 45 миңге. Ушуларга сатайын. Мен эми ичиң оорумай, мен эми ичиң оорумай. Кош да ал, бүтүрүп койгон нерсени бүтүрүп кеткин экен. Ошо. Чийкойчулар. 1000 сом кой, 1000 сом кошуп атат экен. 1000 сом. Сизге 1000 сом пул болсо, 1000 сомдун пул да азан. 10 сом. Кимге сатабыз? Кимге? Мына соода болуп атабы, карасаң бир. Дыйканчылык болот го жана. Эми элге сатасыз байке. Бербейсизби? Дыйканчылык болот экен. Дыйканчылык үчүн алып атабыз. Тур кесе берем. Бересиң. Ушуга кичине бергендечи. Өзүң жетти. Кыйылбай берип ат. Кымбат берсең мына. Берсеңиз алайлы. 5 сом бере бербейсизби? Бар дедим го. 5 сом сен бер мына. Сен кошсоң, мен 46 мен берейин. 5 сом берип, сен алдан пайдалан. Ооба, ошондой кылабыз. Ооба, бересизби? Ооба, сазак өтө жакшы. Салдан кийин ооба. Сен айта. Болуптур да. Кыйылбай берем. Бериң, ака. Өтө жакшы. Берейин дедим го, берейин. Ошо турган болсо, сизге жалынбайм, пулга жалынабыз, бериң. Соода кызуу болуп атат, бербей атат ээси 46 000 сом дагы кошосуң деп. 45ке бербедим дедим. Үстүгө 1000 сом кошто. Ушунча баа кылып 46 000ге бербей койду, 45 000 сом башта сураган экен, 1000 сом коштум деди. Ушуга эми бербей койду, дагы бересиң деп.